Болгон. Бля, эчтеке угулбай атпайбы, братан, муну. Жөн эле күңкүлдөп атасың, чын эле, блядь, мурдуңа токоток тыгып алгандайсың, эй. Аны түкүрүп эле салсаң болмок эми, аны жей бергенде эмне пайда чыгат же? Семирип атасың боток жегенден. Маслак боюнда атат. Э, анан, Өктөш, сүйлө анан. Мен сүйлөбөйм, все. Фастфудтар, фастфудтарың баарын распечатка кылып бүттүң анан. Чё сегодня на ужин? Чё сегодня На на ужин? ужин китайка сегодня, китайка. А, китайку сегодня решил замутить? Жок, замутят, замутят. А, заказ бердиң уже? Oh my God, sorry, you scared Oh, me. Nothing to be Hi. scared of. Your TV is downstairs if you Oh, want to can pick I it up. pick it up Yeah, now? yeah, Oh, yeah, thank you sure. so much. Sorry, just now. Өчүрчү. Кыздар бар экен э ар жакта. Кыздар бар экен э, Мамутов, ар жагында, ё-моё. Англисче Эми сүйлөп. Мунуку турбайт э, эркекте. Жабыш болду эми, кошпойм эми. Силердичи там все, там надоело уже. Бекерден бекер эми мен эми, мисалы үчүнчү, эми жаман көрүп калып, жанагындай кылам да, эми капа болуп калбасын, бул деле сүйлөгүсү келип атат, анан эфир ачып алып эле өзүмчө кыйын болуп атасың, андай мындай дебесин деп, мен баарына бирдей шанс берген аракет кылып атам. Бирок мына бул кылык менен эртең дагы бир нерсе болуп кетсе, я этого не желаю действительно. Андан көрө там капа болуп эле жүргөн. Эл бала сүйлөшүп жатпайбы. Ооба, капа болуп эле Эми- жүргөн жакшы болот. Сен дагы түш эми. Кошуп, кайра кайра кошуп, анан кайра кайра жаман көрүнгүчө, бир жаман көрүнүп койгон жакшы да. Жок, эми адеп эле таштап эле, кошуң эле, кошуң, адеп эле неме кылып атсаң, бир болуптур деп кичине неме Өтөр, кылып, не? мен дагы неме да. Болду эми, кошпойм эми эч кимисин делечи. Мен мына патриот менен нормальный, кичине мындай суроо жооп, общение кылып. Ошо мына эл бала, патриот, мен, Өктөштү кошуп туруңуз. Дагы ким бар эле? Жана Диамонд тентегиңиз келет, аны кошуп туруңуз. Ошол эле болбойбу? Же угулбайт эмне деп атканын, же түшүнбөйсүң. Короче, ошол Любой революциянын отход жана приход тараптары болуп турат да. Сен дагы неме кылайын болду, балам? Отход тарапта турабыз. Ленин дейм, Ленин балам, болду, мен сени дагы чыгарбаймын да. Азыр акыркы эмнеде чыгып аткан болду мына. Все, все. Неге, Момто? Наслаждаться этип алайын, Момто. Эмне, кетелиби, Момто? Эмнеге чыкты атасың? Жок, Момто, обо мне. Өзүң укпадыңбы эмне болгонун? Буну уже предупреждение беришиптир уже, болду, буну мен каалабайм. Жана Ботя дагы айтты неме кылыпчы. Эмне деп айтты? А, үйүнө келдиби бул? Неме кылсын, ооба, буга уже конкретный угроза болуптур. Эми ким неме кылганын билбейм. Үйүнө келип предупреждать этип кетиппи, а? Эме, повестка совестка. Ошон үчүн болду, мен сени чыгарбайм, айтып коеюн. Анан кийин капа болуп жүрсөң, капа боло бер, болду. Жок, Момунтоо, эми баарыбыз да отурбайбызбы. Все, все, туура айтасың. Просто эме. Жана Туура көрдүң сөз Ботя сүйлөп дагы эмне деген? Кудай сактайт дейт го. Ботя, уктуң эмне деди, а? Так что давай, болду, неме кыл эми. Ботяго мейли, ал айта берет, бирок беркиниңди мен уктум эми, неме кылчу. Анан эми отуруп сен дагы лап этип коесуң, ар бир заттарды сүйлөп эле. Беркинде ырдаган эфирде мен сени чакырам наркы аккаунтума, бияка кирбейсиң, болду. Завхозго чакырасызбы? Завхозго кирип. Все, Момто, хорошо. Э, отура берчи, заебал, братан. Отура, просто тантыбай отур да. Буга тантып атат, жана дагы тантып атпайбы силерди, айтып кайра эле чыгып алып айта берет ким бул деле. Жолдоштор деп. Жолдоштор наушник эмне деди? Наушник алып барып берчи, жолдоштор барбы деди. Атпайбы ар эле деп. Эмечи, Мамыт аба, сиз жанагы жана Печорский дегендин последние дни. Ким эле, Троцкого деген китебин окудуңуз беле? «Последние дни Троцкого» депчи. Окуган жокмун, немесин билем, баягы эмне, гильотина билем, эмне эле, бир нерсе болгон. А, мындай тарыхын билесиз да Троцкийдикин. Баягы бир нерсе деп коет го, ледокол беле, ледоруб. Ледоруб, ледоруб. «Последние дни Троцкого» деген китеп чыгыптыр, жаңы китеп. Мындай эме экен да, детектив сымал экен. Мындай көбүнчөсү тиги полицейский жагын эле көп карап алыптыр, бирок баягы детектив катары жазган экен, кызыктуу экен деп кой. Художественный. Художественный. Мен бир жерине жазат го деп ойлогом, тиги официалдуу документтерге таянып жазылды деп деген бир пометка берет эмеспи, ошондой деп пометка берет десем, жок, андай пометкасы деле жок экен. А бирок кызыктуу экен, адабий окуу катары окуп койсоң.